үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын улай. Ысык Көл облусуна караштуу Кырчыны жайлоосунда 3-сентябрда официалдуу салтанаттын даярдыгына артисттер таңк алтыда келип, кереметтүү Кырчыны жайлоосунда таза абадан кере-кере дем алып, табигаттын сулуулугуна суктанган актерлор дал ушул жаратылыш койнунда даярдык көрүп жатып, кыргыз болуп тоо койнунда жарык дүйнөгө келип калганын сыймыктануу менен айтып өтүштү. Менин ролум мындай. Ар бир улуттук оюнду көрсөтөр алдында сөз түрдө айтып берип турабыз. Мисалы үчүн азыр болсо там эр сайыш, экинчиси чалма тартыш, үчүнчүсүндө тиги жөөгүлүк, төртүнчүсү кыз куумай, бешинчиси ушундай оюн болот, анан тиги жан батыш, баканын үстүнө жанакындай эме илинген деген баардыгын ушунун баардыгын ошонун баарын жарыялап турабыз. Ачылышын көрүп алып туруп ыйлагын көрүп кетти көрүп алыпчы. Көрсө ушул көчмөндөр оюну Кыргызстанда анан момундай ажайып кооз бир Кырчын деген жайлоодо биздин улуттук оюндарды көрсөтө турган бир тарыхый ар бир салтыбызды, наркыбызды, даамыбызды, дасторконубузду, пейилибизди, берекебизди көрсөтө турган ушул жайлоодо дал ушул биздин көчмөндөр оюну өтүп аткан, нукура кыргызча өтүп атканына аябай сыймыктанып атам. Анткени бияктан далай мамлекеттин элдери келип алып туруп, чогуу келип, сөзкөтүшүп, кызыгып, суктанып берип сурап атканына ошондо сүйүнөт экенсиң да. Ошондуктан ар бир кыргыз эли чет мамлекетти көрүп аткандардын баарына тең эле бул ар бирибиздин майрамыбыз, жеке эле биздики эмес, бул кыргыз элинин майрамы. Ошону намыскөйлүк менен уят болбой бир жакшы бир деңгээлде өткөрүп алалы. Даярдык жакшы эле, башында кичине эме болуп аткан, погода кичине өзгөрүп, эми жайлоону билесиңер, бул жерде кээде жамгыр жаап, шамал уруп коет, кээде мөндүр жаап берет. Ошого карабастан эмгектенип атабыз, 25-нен баштап бирдебиз. Өзү репетицияны Бишкекте баштаганбыз. 1-августтан баштап. Мен өзү Индиядан келген саякатчымын. Индиядан келип, ошо котормочу болуп берем. Мен алгач өзүмдүн образым жөнүндө айтсам, душмандардын элчиси, ошо душмандар кол саларда мени жөнөтүп, мен аркылуу кабар берип, анан кыргыздарга кол салып, бирок аягында жеңишип, жеңиш анан достук жеңет да, ошол образды чагылдырып берип атам. Негизи эле бул жерде 100 театрда иштеген актерлор, профессионал актерлор жана региондон, облустардан келген мыкты актерлор абдан көп масса иштеп атат. Өзгөчө жакшы болот деп ишенебиз. Анткени профессионалдар иштеп, профессионалдар баарын канча күндөн бери даярданып келдик. 25-нен бери бул жерде Кырчындын кычыраган, улам өзгөрүлүп турган аба ырайында бир тоңуп, бир ысып, бир күйүп, айтор рахат алуу менен гана иштедик. Эми ушунун баарын буюрса бүгүн телекөрүүчүлөргө жана келген конокторго баарына көрсөтөбүз. Алар ойлойм, ошо биздин тарыхыбыздан кичине болсо да бир маалымат ала алат биздин ушу коюлган спектакль боюнча. Азыр бийчилерден гана 400'ден ашык, анан бул башка региондордон да келген экен. Ошолорду кошкондо бир 500'ден ашык кыздар болот, актерлор болот. Бул кыздар менен биз Бишкекте даярдык көрдүк. Бир айдай аларды даярдап, бул жерден келип, анын баарын кошуп, актерлук чеберчилик, актерлордун, каскадерлордун, атчандардын, жөнөкөй жанагы ар бир региондон келген актерлор менен чогуу бир программа түзүлүп, театрализация түзүлүп, ошол репетиция бүгүн буюрса кечинде бүттү. Жалпы кыргызстандыктарды, жалпы көчмөн журтчулугун ушул улуу 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюну менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Даярдык өзүңүздөр байкагандай майрамдык маанай жакшы. Жалпы биздин эл журтубуз, сырттан кадырлуу конокторубуз келип, биздин оюн зоокторду, майрамга даярдыгыбызды көргөнгө камданып атышат. Мына кыргыздын сулуу кыздары менен биз дагы сахнага чыкканга камданып турабыз. Азыр биздин ханайымдар келишет, андан кийин ажылар келишип, официалдуу өздөрү бүгүнкү кечени ачып беришет деп турабыз. Официалдуу салтанаттуу ачылышка Венгриянын премьер-министри Виктор Орбан жана Туркия мамлекетинин президенти Реджеп Тайып Эрдоган жубайлары менен жана Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков катышты. Президентти атайы каскадерлордун коштоосунда калың эл кол чабуу менен тосуп алды. Кырчын
этно шарчасынын борбордук аянтчасы Хан Ордо деп аталып, 9-чу кылымдагы кыргыз элинин маданиятын, кошуна эл менен алакасын, гүлдөгөн алтын доорун, тажрыйбалуу актёрлордун жана чимирле ойногон каскадерлордун катышуусунда театралдаштырып чагылдырышты. Көрүүчүлөр кызуу колдоп, чет жерден келген меймандардын кызыгуусун арттырды. Мен өзүм Хьюстон шаарынан болом. Хьюстон өзү бул 6 миллион эли бар шаар. Мага жаккан нерсе силерде жакшы табиятыңар бар экен, адамдын колу тийбеген. Мен ушул улуттук кийимдерди жасайм. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков кийинки көчмөндөр оюну Туркия мамлекетинде болорун айтып, келген президенттер менен кандай баарлашуулар болгонун өз сөзүндө белгилеп өттү. Анан мартабай туугандар, бүгүн саат 10'da Türk dildi kısmattaşı keneş öttü. Biz bir temelki cihinde şu Türk dildi memleketlerin ortasındaki dostluklu bekendir. Kısmattaşlıkta ölüktürü boyunca bir top meselelerde kalkoladı, kararı. Abdan cakşı, boy fikir almıştık. Bunlarları buyursa Çolpanada da şu Türk dildi memleketlerin dahi kengeşi kengeye turgan bolup atar. Çolpanada Ağcaltoy Türk dildi memleketlerine şağır bolupuna tarıka da giriyor atar. Buna yüzden açlık teröre kampanya geliyor atar. Turistlerin gelişine buna güney yoga tarkatkanda buyursa cakşı şart düzüldü. Buna bugünkü dağı, geçeki dağı, geçeki dağı. Buna tiyatro aldık, koşatılırken oyun soğukları bu bütün dünyasını koşatılır. Ben usul keceki, açılıştaki, bugünkü buna koşatılırken, tiyatro aldaştı oyun soğukları kaçırırken, uyuşturgan, yetekçilerine, cazbeler kaçırırken, her bir canına, özünün atman, cazbı, kırgızların atman, sizlerin atmanızdan rahatsızlık bildirin, rahatsızlık bildirin. Бул сахналаштырган оюн зоку тажрыйбалуу 1200 дувандан келген белгилүү актёрлор, 600-дөй бийчилер кыргыз элинин кошуна эли менен алакасын чагылдырса, 200-гө жакын ат үстүндө чимирле ойногон кыргыздын каскадёр жигит кыздары чебер оюндарын көрсөтүштү. Ал эми бала кезинен ат үстүндө ойногон каскадерлорду биздин чыгармачыл жамаат сөзгө тарттык. Негизи жалпы жоондон 200 атчан, 200 каскадер. Ошонун 50%'ü биздин топ Азия жигиттери. Биздин машыгып даярданып жүргөнүбүзгө 2000-ci жылдан бери бардык улуттук оюндарды, жигитовкасы, трюктар бар, кыз кумай, тыйын эңмей, бүгүнкү күнгө чейин көп-көп жакшылыктарда, тойлордо, кинолордо катышып келдик, Кудай буйруса. Кыршында биринчи жолу келип атам, көчмөндөр оюнуна да биринчи жолу катышып атам, ошо Баатыр атанын артынан аябай толкундандык, кичине үшүдүк, бирок баары жакшы болуп өттү, Кудайга шүгүр. Ат чапканы кичине кезинде эле билем, а именно вот каскадерское мастерство дегенди бир жарым жылдай болду үйрөнгөнүмө. Баатыр атанын группасына кирип, ошол Баатыр ата үйрөттү. Атым ат Чагылган, ошо Чагылган ушу аябай бат жүгүрөт, кыз кумай катышым, кыз кумайдан жеткизбейм такыр. Фестивальдин башкы режиссер коюучусу Алтынбек Максутов бул көчмөндөр оюнунун өзгөчөлүгү тууралуу төмөндөгүлөргө токтолуп өттү. Быйылкы бир өзгөчөлүктөр биздин сахнанын жасалышы өзгөчөлөнүп, эге көрүүчүлөргө атайын ыңгайлаштырып, коноктор үчүн түзүлгөн орундуктар, артисттерибиздин кийимин быйыл абдан бардыгын ошол байыркыга ылайыктап атайын изилденип, тарыхый изилдөөлөр менен тиздик. Мындайча айтканда бир өзүнчө бир өзгөчөлүк болду десек болот. Ордолордун көбөйүшү, ушул жердеги ордолордун баары 16га жетти. Мурун 9 эле ордо болчу, 7 область, 2 шаар болуп, а быйыл болсо 16 ордо болду. Анткени коомчулук да катышып, биз дагы ушул областтар, шаарлар катышса, биз да ошондой деңгээлде 9
түрүнөн катышабыз деп баардыгы катышып мына азыр иш чаранын баары азыр башталат. Талыбыган эмгектин аркасында ийгилик жаралат дегендей, канча айдан бери тынымсыз үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна күн түн дебей чуркап жүрүшкөн уюштуруучуларды гана эмес, жардам берип келген ар бир кыргыз элинин мээнети экенин жана өз максатына жетти деген оюн маданият, маалымат жана туризм министрлигинин директорунун орун басары Айнура Темирбекова таасын белгиледи. Маданиятта иштеген кишилер эмес, бир да болгон ушу Кыргызстанда болгон мамлекеттик орган болобу, компаниялар, ар бири ушул Кыргызстанда өтүп аткан иш-чара жогору деңгээлде өтсүн деп ар бири өзүн салымын кошту. Мына банктар жардам берип атышат, компаниялар жардам берип атышат, транспортниктер, таксилер бирде жүргөн мындай эле жөн эле карапайым элибиз чай берелик, ооз тийтелик деген бир жакшы ойлор менен ушунун баары кыргыз элибиздин жүзү. Мен ойлойм ушу көчмөндөр оюнунун эң негизги максатына жеттик. Ал эми Кырчыны жайлоосунда миңден ашуун боз үй тигилип, ар бир облус өз ордолорунда кызыктуу оюн зоокторду кыргыздын маданиятын 7 сентябрга чейин чагылдырмакчы.